Акыркы убакта өлкөбүздө өтүп жаткан ар кандай мода жумалыктары, сынактар, көргөзмөлөр Кыргызстанда да бул жаатта өнүгүү бар экендиги жөнүндө кабар берет. Бүгүн биз мына ошол жаш болсо да Кыргызстанда мода дүйнөсүн өнүгүшүнө салым кошуп келе жаткан модельер, дизайнер жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Алардын бири Үкөй Мураталиева. Саламатсызбы Үкөй, ден соолуктарыңыз кандай? Буюрса жакшы. Негизи эле айтсаңыз, ушу бул кесипти сиз кантип тандап калдыңыз эле? Бул кесип мен өзүм кичинемде эле тандап койгонмун. Анан мектепти бүтүп аткан учурда анча деле көп ойлонгон жокмун ким болом деп. Ошондуктан бул кесипти өзүм каалап тандап алган кесип. Анан бүткөнүмө 3 жыл болду. Ал эми профессионалдык моданы аркалаганыма 2.5 жыл болду. Негизи эле айтсаңыз, ар бир коллекцияны жаратуу чоң эмгекти талап кылат да. Сиздин ушул коллекция жаратууда кыйынчылыктар көп эле болобу? Албетте. Кыйынчылык дегенде бул кээ бир учурда финансылык каржылоо да суроо туудурбай койбойт. Себеби ар бир коллекция ар кылуу учурда ошо сарпталган акча каражат суммалары ар кандай. Дизайнер катары кандай ийгиликтерди багындыра алдыңыз? Бул жылы ошо жакында эле өткөн Кыргызстандагы мода жумалыгында дизайнер катары 15 көйнөк чыгардык. Меники деловые будни деп аталды. И ошол 15 көйнөк чыгарган башка 5 дизайнер менен катар жакшы акчалай сыйлык алдык. Негизи эле айтсаңыз, бул жаатта Кыргызстан өнүгө алат деген ишеничтесизби? Өнүгө алат деген ишеничим бар. Дүйнөлүк модага жооп берип биз да тең кадам ташташыбыз керек. Ошондуктан эгерде модага талап болсо, дизайнерлер өзүн сөзүн кармап жумушта аткара беребиз. Мына өзүңүз айтып калдыңыз, ар бир дизайнердин өзүнө жараша мындай идеясы, фантазиясы болот депчи. Сиздин башка кесиптештериңизден кандай айырмачылыгыңыз бар? Эмнеңиз менен айырмаланып турасыз? Меники мисалы үчүн өтө фантазиялык эмес, көбүнчө стилистика предапарте деп аталат. Бул өтө жогору сапаттагы стилдүү кийим, бирок күнүгө кийилчү. Ошону болбой эле жаным ошого тартып келет да. Анан өзүнүн жанында эле мындай фантазийный авангардга анча жакын эмесмин. Илхам кээде келет, кээде келбейт дегенде, мисалы сиз эски издерди чийип жаткандай, ушунчалык берилип чейин деп атсаңыз да илхам келбей койгон учур болобу? Андай болот. Бирок ошол эле учурда дизайнер достор менен, жөн эле жакшы көргөн адамдар менен бир чогуу убакыт өткөрүп, бир мода үстүндө бир сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, же мода жөнүндө передачаларды көрүп, бир убакта бир эргүү келет да. Анан баягы идея биринин артынан бири болуп эски тарта баштайсың. Эми албетте мындай бул офистеги жумушта эмес да. 8:00 убактым бүттү, мен бүтүп сүрөт тартпайм деп айта албайсың. Кээде таң атканча деле эски тартып отура бересиң, же уктабайсың, же сүйлөшүп отура бересиң. Сиз ушул той маарекелерде, балким майрамдарда жакындарыңызга кийим тигип бересизби? Ой, билесизби, баарынан күлкүсү дагы. Жалаң гана мода көргөзмөлөргө даярдык көрүп жүрүп, баягы андан тышкары дагы жакындарым үчүн, анан той үчүн саңшап көт деп ага чынында убакыт жок да. Үкөй айым ушул убакка чейин бир да жолу өзүнүн коллекциясындагы кийимдерин кийген эмес. Мен мындай сапожник без сапог. Мен кийгим келет, а бирок чындыгында баягы эгерде коллекция жасап жатканда бир белгилүү саны бар да, анан дагы эле ошол санды аткарууга умтулуп атып эле, анан элдин аягында байкасам өзүмө көйнөк жок болуп калат да. Бош убактыңызда эмне менен алектенесиз? Менин мындай баланчада бош убактым болот деп айтууга кыйын да. Себеби мындан тышкары мен социалдык иштер менен алектенем да. Анан чынында баягы күнү бир дос кызым менен көрүштүк, жөн эле мындай 10 мүнөттүк жумуш эле да. Анан ал да колу бошобойт, мен да колум бошобойт. Анан Үкөй, жүр киного барал дейли, кетип калдык киногочу. Анан антип как убакытты өзүбүз таппасак айласын, а мындай бош убактым бар, бош убакта мынтем антем деп айта албаймын. Бирок эгерде андай убакыт чыгып калса,
мага мындай шектүү боло берет да, себеби мен көнүп калыптымын, ар бир мүнөтүм бир нерсе менен толтурулган. Жумуш үстүндө дайым ар кандай. Анан бир бош болуп калса, кээде чарчаганда айтам, болду, эс аламын, чарчадым. Анан жарым күн отурам. Анан кайра эле жумуш таап алам. Мен азыр карап отурам, бул жерде бирден өткөн бири сонун коллекцияларыңыз турат. Бул коллекцияңыздын аты эмне деп аталат? Бул коллекциянын аты Пеле де Анжело деп аталат. Бул ат которулганда кожа ангела. А чынында бул коллекцияны жаңы жазап жатканда основной вдохновение бул океан болду. Тагыр айтканда коралдар. Анан мен ойлодум, кандай бир романтикалуу ат койсок. А бирок чынында бир орус котормолорунда орусча такыр бир романтикасы жок да. Анан эң мага эмне жагымдуу болду, Италия тили. Анан ушу кожа ангела деп атадык. Анан бул көйнөктү сатып алгым келсе, бул көйнөктүн баасы канча турат жана канча эмгекке талап кылган деп түшүнүү боюнча айтып берсеңиз. Бул көйнөктөрдүн баасы $100 жогору. $100 жогору, себеби мен жана айтып кеттим, сапаттуу материалдарды алабыз. Бул шифондун баары корейский шифон. Адан тышкары аткаруу болгончо сарпталган убакытты көп талап кылды да. Адан тышкары жанагы мисал үчүн мен өзүм жеке отуруп алып тиктим деп айта албайм. Себеби белгилүү бир себептерге байланыштуу мен машинкага көп отурбаймын. Бирок ушул сарпталган идея, убакыт, материал, башка каражаттардын баары бирикип келип $100 жогору. Булардан сырткары башка коллекцияларыңызды сиз кайсы жакта сактайсыз? Өзүмдүн офисимде. Бирок бияка алып келген себебим, биз биякта лукбук жасайбыз. Ар бир коллекциянын ушу фотографиясы, ал фотографиялар чет өлкөгө кетет. Ал эми анча мынча айымдардан кем калбаган 19 жаштагы Үсен Бердибаев да 4 жылдан бери моделер дизайнерлик кесибинен алектенип келет. Мен семьябыз өзү творческий семья десем болот эми негизинде. Менин мамам өзү конструктор модельер, а папам архитектор. Ошондуктан как бы кичинелигимден десем болот, как уже өскөндөн баштап эле бул чөйрөгө кирип калгам. Кичинелик кезинде айтсам болот. Көбүнчө цехте болмок, цехте время өткөн, потому что мамам алдына кирип там уже начал там краить, өзүнчө ткандарды кармап уже түшүнүп. Бул первый ткань кармагандарым бул трикотаж жана мех болот экен. Кармап аларды көрүп түшүнүп, помню 5-нчи классымда менде уже 6 кийим чыккан детский. Аны мен как на высокой модага чыгарган эмесмин, потому что биринчи очур бул ткань материалындай эле атактуу материалдардан эле калың мындай баасын актай турган эме эмес да, ткань болгон эмес. Ошондуктан тем более мен бир модан андай эле түшүнгөн эмесмин. Китай өлкөсүнө мамам менен чет өлкөлөргө чыгып показдарга катышып, как бы мамам көргөнү барат, анан менен деле отурганы бар. Элдижи мой брат там, ну брат мой кысыма модель болгондуктан үйдө мамама жакын мен болчумун. Вот ошол чет өлкөлөргө чыгып көрүп 15 жашымда чыгардым биринчи коллекциямды. Биринчи коллекциям фэшн сочетание кожа и мех деп аталган. 5 кийимден турган болчу. Ал жерде кожа, мех жана бут кийимдери массы. Массы кыздарга массы кийдирип, аны деле наоборот кылып чыгарып, сыртына чтобы мех жагы чыгып турушун жасаганбыз. Өзүңүз айтып атасыз, мен биринчи 15 жашымда өзүмдүн коллекциямды чыгаргам демчи. Бирок санда өтө эле жаш болчусуз да, кыйынчылыктар болгон жокпу? Кыйынчылыктар болду десем болот. Эмнеде 15 жашта чыгуу не просто как бы өзүнчө показ өткөрүп да, попасть на высокую моду. Бул Кыргызстандын мода жумалыгы, вот неделя моды, Fashion Week Кыргызстана. Туда попасть, даже 15 жашта получить такой, как получится, диплом, там, свой успех, как бы минуту славы десем болот. Всегда благодарен маме, что она понимает мое творчество, она понимает меня, она поддерживает нас всегда. Как бы скажем, спонсор, хорошая мать, хорошая учительница десем болот. Вот она мне поддержку делала и мой брат близнец. Кардарларымдын басымдуу бөлүгүн айымдар түзөт. Бирок мага эркек кишинин кийимдерин тиккен оңой жана жакыныраак дейт. И больше всего мне нравятся мужские. Могу сказать мужские, потому что ал мага ближе бул образ эркектердин кийими. Биздин уккан маалыматыбызга караганда ошол модельер, дизайнерлер тиккен коллекцияларын аябай кымбат сатышат деп угуп калып алмай жайыбыз бар да? Бул сурооңузга мен жооп беришим боюнча
мен атым үчүн кымбат, атым барлыгы үчүн Үсен Бердибаев деген атым барлыгы үчүн мен коллекцияны кымбатсатпайм. Бул жерде огромный это был расход. И мы должны, во-первых, учитывать, что это эксклюзивно. Эксклюзивно, такие модельки нету больше. Во-вторых, это то, что ткани. Без Кыргызстана чыгарганыбыз менен айтып койсок болот, Мадинага чыгып бир эле ткань алсак болот депчи. Бирок тканды заказ берүү, тканды алуу бизге көптөгөн убакыттар кетет ага. Дагы деле мен Китайга заказ берем. Мен Китайдан алам. Когда вот коллекцияны могу, последний коллекцияны айтсам болот могу ткандарычы. Баарын мен заказ бергем, бирок мен муну абдан көп күттүм. 2.5 жума күттүм окшойт неделя. Андан сырткары вот мод ткандарды я могу сказать, мону мен Мадинадан алдым десем болот. Больноч, потому что ткань вот ходовой, бизге которую поступку можно. А вот такие я уже тоже буду доказывать, да? Определенная коллекция без гоптугун чисто мен өзүм айтсам, вот последний коллекциям от 400-450 долларов. Негизиле ушул бир коллекцияны чыгарганыңызга ошончо акча кетти. Нет. Бир кийимге десем болот. Бир кийимге. Потому что мен буга огромный труд ткань. А сиздин башка кесиптештериңизден айырмаңыз эмнеде? Мой почерк, наверное. Почерк, я бы не сказал, что у меня определенный почерк, как линия, как, например, сказать, как Байкова, да, Галина Байкова. А ну-ка вот весь черные принты и очки, вот, с головной убор опять. А меня заключили в том, что коллекция музыка, коллекция мы будем расходно, я уже замечаю, что народ уже само собой замечает, даже атомная постель, они уже видят дух мое творение. Ал эми жеке жашоосу тууралуу кеп козгогонубузда сүйлөшкөн кызы актриса, модель Назира Нуржанова экенин билдик. Ал 2011 жылы Кыргызстандын сулуусу аталып, Лондондо өткөн дүйнө сулуусу сынагына жолдомо алып, Кыргызстандын атынан барып келген. Назира, Назира Нуржанова. Я не буду скрывать, потому что у нас открытые, как бы скажем, мен даже модельдерим жана колумда иштеген кыздар, они тоже знают о том, что мы открыто общаемся, открыто встречаемся, да, что друг друга поддерживаем. Как бы здесь нету такого. В пределах полгода. У меня был бы возможность год назад мы если познакомились, то возможно я сделал бы ей на мисс мира платье возьму тибермек, потому что это каждый мечта каждой девушки попасть на мисс мира, да? Конкурс платье Дюня Сулусна. Вот она попала, она зашла в историю Кыргызстана, как бы заслужила, могу сказать, что это звание мисс Кыргызстана, съездила в мисс мира. Вот тогда я мог бы сделать огромную поддержку. Но я ее со стороны смотрел все время, смотрел. Мен особо мен аракеттелген жок, потому что любовь как бы сама собой же находит друг друга, да, могу сказать. У нас были гастроли, у нас были фотосессии, у нас были... Как бы, вот ушел творческий время, мы уже начали друг друга понимать. Потом начали встречаться, на фильмы ходить там, как бы прогулки вот эти. Ну, так же началась уже наша личная. Мы друг друга любим, вот и все. Вот главное. А возраст мы не скрываем никогда, что она старше меня. Ну, алтыжаш, это ничего, как бы, сидишь хорошо, да. А это у нас Геличек-то, какая планы у нас бар? Геличек-то? Открыть свой дом моды, поширить, точнее, честно можно сказать, поширить и побольше делать благотворительных показов для, не только для Кыргызстана и других стран, да. Вот в основном геличекте мен өзүм көрүшүм боюнча, например, чтобы мне был, я вижу себя хорошим бизнесменом, хороший дизайнер, лауреат отечественных, международных конкурсов, что мне говорили. Кыргызстандын мыкты патриот дизайнерлерден бири болом деп ойлойм. Дагы деле хороший скаут, модельный агент. Команда Эльмира! Көптөгөн эл аралык кароо сынактарга катышып, Кыргызстандын атын чыгарып жүргөн дагы бир модельер-дизайнерибиз бул Эльвира Султангазиева. Саламатсызбы, Эльвира? Дизайнер деп кесипке кантип аркалап калдыңыз эле? Ошол боюнча айтып кетсеңиз. Дизайнерлик кесипте. Себеп болбойт да буга деген жөндөм биринчи эң биринчи учурда, анан кийин жаккан нерсе жөн, анан жөндөмү, анан үйдөгүлөрдүн колдоосу. Сизден башка дагы үйдө барбы? Тигүүчүлүк менен апам да тигчү, атам да тигчү, чоң энем да тигчү, эжем, сиңдим баары эле билет. Эми бир профессионалдык деңгээлде деп айта албайм, бирок баары тең жакшы тигет.
Сиз эң алгачкы коллекцияңызды эмне деп атагансыз жана сиз аны кимге арнагансыз? Аны мен бирөөгө арнаган эмесмин, бирок ал менин эң биринчи коллекция деп дипломдук ишимди айта алам. Гранж стилинде болгон үч изделиядан турат, бирок ал как раз защита болуп аткан да жазган ишим ошол из тени в свет деген. Өзүңүзгө ошо дизайнерлердин арасында атаандашкатары кимди көрөсүз? Баарын тең. Баарын тең атаандашкатары. Бирөөнү белгилеп айта албайсыз. Анткени мындай да кандай кесиптин арасында болбосун ал по-любому атаандаштык болот. Ошол сиздин коллекцияларыңыз чет жактарда көргөзүлдүбү эле? Көргөзүлгөн. Ошондо сизге эми бизде эле калып иштейбейсиңби деген сунуштар түшкөнбү? 2002 жылы Гуанчжоудо бир дизайнерлер тандап ошол жака бир чоң фирмага өтүп кетип үйдөлөр болбой койгон анда. Чынын айтканда анан где то бир 2 айдай чалып жүрүштү окшойт. Мен өзүм да корктум, барган жокмун. Негизи башка жакка иштегим келбейт. Ар бир кесип ардактуу да, бирок ошол ар бир жумуштун кыйынчылыгы болот эмеспи? Өзүңүздүн кесибиңизде кандай кыйынчылыктарды көп байкайсыз? Ар бир сөзсүз ар бир кесиптин өзүнүн оорчулугу болот. Бул да оор да. Мисалы кеземенин түрү көп, жука калың, чоюлган, чоюлбаган дей эле ар бир материал өзүнүн характери болот, өзү диктовать эте турган формалар болот. Анан оор жактары көп эле. Кээде түнгө чейин калабыз, кээде таң аткыча да калып калабыз. Акчасын төлөбөй кетип калган учур болобу? Акчасын төлөбөй кеткендер аябай көп болот. Чынын айтканда эртең келем, бүрсүгүн келем деп анан кийин кетишет. Ушул чоң чоң сынактарды мына бизде Кыргызстанда көйлөк куруп калды да, мына мода дүйнөсү эң башталды. Сиз да келечекте пландарыңыз барбы ушундай чоң мода эмелерин өткөрсөм дегенчи? Долбоор катары өткөрсөм деген план жок, бирок өзүмдүн коллекцияларымды, өзүмдүн коллекция кайсы кийим болобу, аксессуар болобу, ошол боюнча көргөзмөлөрдү өткөргүм келет, показдык кылгым келет. Сөз ал ар бир дизайнердин кандай десем кыялында болгон нерсе го дейм. Элвира айым менин башка кесиптештеримен айырмачылыгым бул үлгүсү жок быча алганымда дейт. Башкалардын үлгүсү жок бычам. Акыркы ошол Замира эженин долбоорундагы кийимдердин баарынын үлгүсү жок. То есть лекаласы жок да. Бир коллекцияңызды чыгарыш үчүн сизге канча убакыт кетет? Ар кандай. Ичинде эң көбү канча, эң азы канча? Эң азы бир жума, эң көбү жарым жыл кете берет. Дүйнөгө аты чыккан дизайнерлер Dolce & Gabbana, Christian Dior, Coco Chanel сыяктуу аттары ааламга белгилүү болбосо да, канат кагып, максат коюп, эмгектенип, Кыргызстан деген өлкө бар экенин дүйнөгө таанытууга бел байлап өсүп келе жаткан модельер дизайнерлерди көрүп сыймыктандык. Ишиңер илгерилей берсин демекчибиз.